адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу деген мазмундуу терең сөзүн замандаштарына таштап кеткен залкар жазуучубуз чыңгыз айтматов өз өмүрүндө бул сөздү жүз пайыз аткара алды саламатсызбы сүйүктүү көрөрман башат теледолбоорунда бүгүн кыргыз жазуучусу түрк дүйнөсүнүн сыймыгы гениалдуу чыгармалары менен дүйнөгө атагы чыккан чыңгыз айтматов тууралуу сөз кылмакчыбыз андыктан бизден эч кайда алыстабаңыз чыңгыз айтматов азырқы доордун көркөм сөз ири өкүлү саясий турмушка активдүү аралашкан ишмер анын калеминен жаралган прозалык публицистикалык жана драмалык чыгармалар кыргыз адабиятынын мыкты өнүгүшүнөн кабар берет анын адабиятка болгон кызыгуусу элүүнчү жылдарда бишкектеги айыл чарба институтунда окуп жүргөндө эле ойгонуп мазмуну жана формасы жагынан айырмаланған бир канчалаган аңгемелерди жазудан башталған. чыңгыз айтматов Қырғыз адабиятына жазу катары 50, -50 жылдардың 2 жарымында келген ошол учурда кыргыз адабияты өзүнүн белгилүү бир көркөм эстетикалык бийиктигине жетип калган учур болчу да айтматов адабиятка жаңы келгенде кыргыз адабиятынын пайдубалы түзүлүп калган бирок айтматов адабиятка жаңы агым жаңы бир дүйнө таанымды киргизди да анткени элүүнчү жылдардын экинчи жарымында келип бир ә, аз бир ә, үйрөнчүк мезгилди өткөрдү онго ә, жетпеген аңгемелерди жазды дагы анан элүү жетинчи жылы бетме ә, бетти жазып анан элүү сегизинчи жылы жамиланы жазып жамиланы жазуу менен дүйнөлүк ә, алкакка тарап кетти чыңгыз айтматовго дүйнөлүк кадыр барк алып келген анын новаторлук калеминен жаралган 60-70 жылдарда жазылған бетме бет жамила мұғалім, мугалим саманчынын жолу жаныбарым гүлсары Ақ кеме эрте турналар турналар пөвестері олды. Гейінгі мезгілде мезгілде үші роман жанрының үстінді ийгиликтүү эмгектенип қылым қарытқан бір күн Қиямат, жана кассандра тамғасы аттуу чығармаларды жариялады. анын чыгармачылыгына коомдун орчундуу саяси, социалдық жана нравалык проблемаларнын курч коюлушу интеллектуалдык жалпы адамзаттык маселелердин философиялык өнүттө чечилиши адам, адам баласынын жан дүйнөсүнүн ичкериден психологиялык тандоолордон өткөрүшү жана жалпылоосу мүнөздүү эле проклинаю если человек перестанет думать о жизни и смерти если он перестанет метаться между этими двумя полюсами бытия то он наверное перестанет быть человеком түрколог лайла үкібаева айтматовдун баш айланткан адабияттагы ийгилигин үч себеп менен түшүндүрүп берди эмне үчүн анткени бул кыргыз адабиятындагы кыргыз эл адабияты эмес ошол учурда көп улуттуу совет адабияты дечүбүз ошол көп улуттуу совет адабиятында мурда мынчалык деңгээлде болгон көркөм эстетикалык бийиктикти жаратты бул эмнеден билинет бул анын чыгармаларынын turmuştuk çaktan çındık doluğu ikinci de nanın karmandarının terin iş hareketlerde cesağandığı karmandarının ağır bir kıymılın iş hareketlerin psikologizmine motivirof kalıp tep koyuz dalil uçurda uşunday boluş kerek degen siyahtu adamın içki can düğünüsüne girip anın uşul can düğününün kıymılın birinci yolu joğurku dengeldi açıqa jetişti üçüncüden uşul sürüttöp jatkan görünüştü jönül сыпаттап койбостон ошол көрүнүштүн курч драматизмин курч конфликттердин негизинде ачып берди дагы анан ошол аркылуу кайталангыс образдарды жаратты сүйүү тууралуу айтматовдун жазган дүйнөгө таанымал чыгармасы жамиля бул чыгармада ошо мезгилге таандык болбогон окуялар сүрөттөлөт ты что ы не понимаешь Что я одна на свете. Думаешь, нелегко. жамила дагы бул ошол учурдагы кыргыз турмуш чындыгына туура келбеген ә, аялдын образын сүрөттөдү анткени ошол ә, бир убакта куру намыстап намыстанып садык ага үйлөнүп алган анан ал ата мекенди коргоодо жүрөт анан ага барабастан өзүнүн чыныгы сүйүүсүн өзүнүн чыныгы идеалын турмуштагы балким бала кезинен бери көксөп келген деп айтат чыңгыз айтматов бала кезинен бери көксөп келген идеалын даниярдан тапкандан кийин ал ошол өзүнүн эркин сүйүүгө өзүнүн адамдык аялдык укугун тебелетпестен ошол данияр менен баш кошуп кетти бул дагы ошол учурдагы укмуштуудай бир сенсация жараткан тема болчу проблема болчу айтматовдун жашоодон алган жашоо чындыгын сүрөттөгөн чыгармалары үчүн көп эле сынга алышкан деп анын замандаштары санаалаштары айтып келишет ошондуктан бул чыгармалардын тагдыры оор болду кыргыз адабиятында дагы себеби айтматов эмнени жазып атат бул деген биздин советтик турмушта мындай нерсе жок бул туура эмес аморалдык нерселерди жазып атат ошондуктан бул туура эмес деди айтматов коомдогу пикирге каршы чыгып келечекте алдын ала көрө билип жазгандай чыгармаларында бүгүнкү күнгө ертелі қайрылғаны байқылады. а бірок, келгенде адам укугу аялдардың ұқуғы деген маселе бүгін біз демократиялық коомго баш бурган учурда ошол чыгып атат да мисалы жана үй бүлөлүк зордук зомбулук деген мисал үшін біз а, аялдың каалоосу пикири менен эле ә, аял болгондон кейін эркектин ә, немесіне баш ийип ала качып келдиби таш түшкөн жеринде оор деп ошол жерде отырып калыш керек деген принцип менен жашап аткан учурда айтматов жок андай эмес адам өзүнүн адамдық сапатын бийик көтөрүп ошол өз ошол адамдык сапатына каршы келген баардык нерсеге туруктуулук менен күрөшө билиш керек дагы өзүнүн чыныгы бакытын табыш керек деген идеяны алып чыккан да мына ушундай ийгилиги бул жалаң эле кыргыздар үчүн проблема эмес же болбосо советтер союзунун маселеси эмес бул бүтүн дүйнөнү кызыктырган маселе болду ошондуктан айтматов ушул жамиланы жазган учурда анын баардык дүйнө элдери айтматовдон улуу жазуучуну көрүштү дагы ошол жалпы адамзаттык проблемаларды алып чыккандыгы үчүн бул франциядагы испаниядагы башка бир америкадагы англиячыдардын окурмандарына тез тарап кетти анан ошондо луо арагон ушул жамиланы дүйнөдөгү сүйүү жөнүндөгү эң сонун баян деп өзүнүн которуп анан француз тилине чыкты дагы жыйырма сегиз жыл чыңгыз айтматовдун жанында жүргөн белгилүү айтматов таануучу абдыллажан акматалиев бүгүнкү күнү чыңгыз айтматов атындагы кыргыз тил жана адабият институтун жетектеп келет мен чыңгыз ә, ә, агай менен жыйырма ә, сегиз жыл тааныш болдум ушул ә, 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 таанышкандын ичинде ә, бир жыйырмадан ашык эмгектерди жараттым ошонун эң биринчи эмгегим бул ә, ә, чыңгыз айтматов жана кыргыз казак адабий байланыш деп аталат бул менин илимий темам ушул айтматов кандайча башка элдер байланышты шыңдады адабий байланышты деп кийин ушуну улантып докторлық іш жаздым бұл чыңгыз айтматов жана түрк тилдүү елдердің адабияты деп бул жерде айтматов менен азербайжан өзбекстан өзбек эме түркмөн кара башкыр татар адабияттарына тийгизген таасири Айтматын чыгармаларын алар кандайча кабыл алып атат кандай эмгектер жарып көрүп атат жана башка деген проблемаларды камтыдым да Айтматовту абдан жакшы билген абдылдажан мырзадан ал кандай адам эле деп сураганга жетиштик жөнөкөй болчу мындай үшінде, баягы сүрдөйсүң да албетте сүрүү болчу бирок бат эле өзүнө тартып алчу да анан өзү мындай бирөөгө жамандык ойлобогон өтө кечиримдүү анан мындай айтканда кең пейил айкөл болғанда. да эч кандай мындай бірінші мен деле танышқанда, коркком мындай кичине эме болғанда, да барып эметкенден кийин эле өзү баягы тааныштай эле мурдагыдай эле эмеип абдылдажан акматалиев айтматов тууралуу баардык илимий иштеринде түрк тилдүү калктар менен байланыштырып келет мунун негизги себебин мырза мындайча түшүндүрдү Біздің салтыбыз үрп адатыбыз психологиябыз аң сезимибиз окшош түрк элдеринечи ошон үчүн бул кандайдыр өзгөчөлүгү бар кандай айтматов мисалы үчүн ошо кандай темаларды алып чыгып атат это моя земля Эта земля услышала мой первый крик. Здесь прошло мое детство. И первую любовь я узнала здесь. Мои дети бегали по этой земле. Здесь я перенесла все горе и несчастье войны. Айтматов тун, экинчи кыргыз жашы олсын, ар тараптуу қылдырған шығармасы саманчының жолы. анда күйөөсүн төрт баласын фронтқа жөнөткөн алиман апаның башынан өткірген окуялары жана жер әменен болған май ектері беріледі. все вернутся скоро мама мамочка мама наконец то я тебя дождалась вернулся мой сын саманчынын жолунда эле толгонай эне менен жер эненин экөөнүн адамдар соғышсыз жашай албайбы деп жер эне толгонай кеп салат да суроо салат анан ә, ә, толгонай эне айтады ә, сен айтқының жеріні бардық жерлерді қыдырып жүресің, жер шары тоголок ошол болып болуп бір бүт жалпы сатқа айтқының, адамдар ә, соғышсыз жашасын егерде согушсуз жашай тұрған болса, ә, адамдар балдарын ердік үшін, соғыштық эрдиктер эмес эмгектик эрдик үчүн дейт анан ошондо жерен айтат жок толгонай сен айт сен адамсың дейт башкача айтканда ушуну менен айтматов турмуштагы жашоодогу бр болуп турган антигуманисттик гуманизмге каршы боорукерликке каршы адамдын келечегине каршы болгон баардык нерселер үчүн адам жооп бере тургандыгын айткан бир гана адам жооп берет саманчынын жолунда мурдатан келаткан бир салт болгон да каада болгон мисалы үчүн кели менен кайн ортасындағы мамле мамиле қаршы да бір-біріне мындай образды қарама каршы сүрөттөп келишкен жазуучуларчы а айтматов ошону тескерисинче кылды да кайн эне менен толгонай менен алиманды мындай бир жуурулуштуруп өзүнүн кызындай көрдү толгонайчы тиги алиман болсо өзүнүн энесиндей көрдү мындай бир бирдиктүү үй бүлө катарында көрсөттү да кыргыз адабияты чыңгыз айтматов аркылуу бүткүл дүйнөгө таанылды мунун далили катары жазуучунун чыгармаларынын башка тилдерге байма бай которулуп жатканын айтсак болот кыргыз адабияты дүйнөлүк адабиятка чыңгыз айтматов аркылуу чыкты мына жамиладан баштап айтматовдун ар бир чыгармасы которулуп 180 жүз ашық тілге азыр которулган мисалы үчүн эле түркияда саманчынын жолы үч котормочу которгон бир ондон ашық жолы басылған. францияда жамила отуздан ашық жолы басылған. жана башка ушундай аябай баардык жерде бар азыр айтматовду керек болсо африканын өлкөлөрүндө индиянын өлкөлөрүнө ар бир мындай бир чоң уруулары элиоу оқып атат да чыңгыз айтматовтың эпосу лиризм менен драматизмнен, трагизм менен романтизмден өзара байланыштарынан анда мифология дин фантастика көркөм шарттуулук жана сүрөттөөнүн катаал реализми эриш шарқақ жашайт мисалы үчүн ә, айтматов ө мына кылым карытар бір күн дегенде ә, маңқұрт темасын алып шықты. Ә, бұл маңқұрт темасы әлбетте ә, түйінді бұл легенда уламыштар ө, түрк тилдүү уламыштары анткені ә, жана ә, көчмөндүү халық болгондон кейін, ал башына ә, ә, жуғыны қармап келіп, басына ә, башына алып, алыпеи чачын алып анан кейін кичинекей жаш козунун союп анын терисин жылуу мезгилинде каптап анан ал қаптағанда баягы чөлдө күн қатып, анан катып анан мээдеги мээге чаш өйдө кетпей ылдый кетип мээге ылдый түшкөн да анан баякы өзүнүн ата журту ким экенин ата энеси ким деген ұнтып калган Айтматовтың шығармачылығы қырғыз кинематографиясы менен тығыз байланышта олды. Улу жазу үшінің ар бір чыгармасы экрандаштырылып көпчүлүк режиссерлердің чыгармачылыгына жол ашты. Айтматовтың шығармаларына қырғыз жерінде ғана фильм тартылбастан дүйнөнүн башка өлкөлөрү шығармаларын чыгармаларын тасмаларды жаратып турушту постоянно человек сталкивается с трудностями, с проблемами. И жизнь постоянно его испытывает человек. Сможет ли он быть истинной, высокой личностью перед лицом вот таких сложнейших жизненных проблем? Иногда ему это удается, иногда не удается. Мне кажется, что литература должна эти проблемы исследовать в первую очередь. Потому что не только, так сказать, положительные примеры, положительные напутствия поучения нужны человеку, но он еще должен видеть, как противоречия жизни разрешаются, как развиваются, чтобы он понимал природу этих вещей. Чингиз Айтматов – республика Кыргыз Деспубликасын Улутту Глимдер Академиясын Академия. Социалисты гембельтен Баатыра. Лендік сыйлыктын лауреаты ссср мамлекеттік сыйлығының лауреаты Республикалық тоқты атындагы мамлекеттік сыйлықтың лауреаты Қырғыз республикасының баатыры Германияның искусство Академиясының мүчө корреспонденти Париждегі европа илимдер искусство жына адавят Академиясының Академия, стокгольмдогу бүткүл дүйнөлүк искусство Академиясының академиги болып шайланган булжерде мен айтматов кабинети кылайын дегем бул жердичи айтматов келип отурат дегенбиз да анан мындай кылып мын мобу жерлерди эме кылып китептер мынакей чет мамлекетте чыккан көбүрөөк китептерин жыйнап анан кийин кабинет кылайын деп ушул жерге отурса дегем да эми аал алып кетти да чыңгыз айтматов 10 июнда эки миң сегизинчи жылы германиянын нюрнберг шаарында дарланып жатып каза алған. эгер жолғы чыктыңбы бі, алдыңдағы ар кандай тоскоолдуктарга карабай сен алға ғана ұмтылуға тийишсиң бүгүнкү программабыз улуу жазуучулук жолун кыргызстандан баштаган жана дүйнөгө таанымал болгон улуу залкар жазуучу чыңгыз айтматовго арналды кайрадан баша теле долбоору аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар